Assalamu alaikum ardaqlı bizim kanalının görüşçüleri, fermerler, amansızlar, kutmandı gününüzдөр menen. Jaş buqalardı atkorumga kirgizem degenler bar mı? Bugün biz sizlerge bunda Rusiyadan kelgen jaş 5 aydan 8 ayga çeyinki, tağıra aytkanda 6-8 aylık şunday jaş buqalardı gösterip bereriz. Bular Rusiyadan gelgen, buna 30 baş. Şunday gördüңүздөр mü? Bu emi jana Geraford Simmental buqalar ekan, gördüңүздөр mü? Jaş buqalar, buyru sat korumga kirgizip baksanızlar, etti bılçıyta bere turganlar uşular. Buna bir çetten görüp koyuңuzдар. Men sizlerge saytqa malumatты жеткизип берейин. Mına көрүп турасыздар, дээрлик бүт баары жаш, bir-birine окшош, мондай жиликтүү жаш buqalar. 30 baş şunday buqalardı alam degендер болсо, чыгарылышыбызды көрүңүздөр. Men sizlerge жакшылап арасын айлантырып көрсөтүп берейин. Ден соолуктары жакшы, шарт болгон эмес. Көздөрү бүтүн, кыскасы ден соолугу аябай жакшы буқалар. Анда эмес ушуларды алып багыңыздар. Көрдүңүздөр, жаш буқалар. Россиядан келген байкелер. Булар азыр Кара-Балтага келген. Кара-Балтада турат. Ээсине чаласыздар дагы, ушуларды чалып сурап байланыша бересиздер. 30 баш. Дээрлик бирдей. Мисалы, ондай өтө катуулар бар. Мына буканы көрүп турасыздар, эртең толсо көрөсүздөр. Машалла. Qanday son buqalar, Bağları düngüge 75 bin somdan. Anam 5'ten 10'dan bölü alam degендер bolsa, al jagын özüңүздөр сүйлөшөсүздөр. Düngünden uşul buqalarda 75 bin somdan bağlarını koyup berdi. Kızıkkandar bolsa çalıp baylanışa berесиздер. Ушул buqaарды men sizlerge көрсөтүп атам. Дарегин айттым, Кара-Балтада дедим, Бөлсө кымбатыраак болот да. Tandашына қарап сүйлөшө беребиз дейт. 75'ten жогоркусу да бар, ылдый да бар да, может эң слабыйларын аласыздар, ушулардын арасындагы. Алар кыскасы тандаганыңыздарга жараша сүйлөшөсүздөр. Мисалы мондойларын дегеним да. Анан жалаң гиганттарын тандасаңыздар өзүнчө сүйлөшөсүздөр. Эми баарыңыздар эле мына мал багып, мал менен жүрөсүздөр, түшүнөсүздөр. Бул канча турат, бул канча турат. Özünüzde düşünüp turasızlar, şu düngünden 75 suradı, kaganını çetişesizler, Böyle sana. Bunlar şarp bolgan emes ha? Vaksina algan mı? Şarpka vaksina alıngan eken. Hiç kıcalat bolboy, şu Kara-Baltaga gelip şu yerden alıveresizler. Buna atkorumga жарай тургандар. Өзүстө мына курсактары чыгып, өздөрүнө келе баштаптыр, эттене баштаптыр.